Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн 30-декабрь. Сиздерге мына уйлардын да жазыңыздар, баасын билип кет дегениңиздерге, ошол уйларга да келдим. Азыр эмне жерде сатылганын сурап коеюнчу. Байке, сатылдыбы же алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 315? А, 115ке. Мына эркек торпогу менен экен. Канча литр сүтү бар дейсиз мынанын, шеп? 20 литрге гарант бер дейт. 115 000 сомго алыныптыр. Бул жерде дагы болгон азыр сүттүү уйларды карап өтөйүн. Мындан да бир жакшы бир эки уй турат. Мына сиздердикиби? Сиздики, ооба, мына. Мыналарды канчадан деп билбедиңизби? Мына берки, мына кызыл уй сиздикиби? Мынасы. 130 дедиңизби? 90 ол. А, бул 90 бул. А, 90. Канча туут бул, шеп бул? 3. Жакын болсун. Болду. Азыр бул 90 деди, көрдүңүздөр. Мына уйду азыр сурап коеюн. Мына уйду канча дедиңиз мынаны? 125 сурап атам. Канчанчы тууту? Төртүнчүсү. Төртүнчү. Канча берди? Туса 26 литр сүт берет. Азыр 10 литр. 10 литр. 7 айлык бооз да. 7 айлык бооз. Номериңизди айтпайсызбы? Я. А, эмне сатылып келет, а? Көрдүңүздөр, туугандар, мына маалымат ушундай болду. Туса 20 литр, ой, 20 деди же 26 литр сүт берет экен. Азыр сиздерге дагы болушунча азыр бияктан көбүнчө соода болуп аткан жерден же болбосо болушунча сиздерге соода болуп аткан жерден тартып көрсөтөм. Анан эмне жерде торпоктуу уйлар дагы бар экен. Өзү сүттүү уйларды тартып коеюн. Байке, мына уй сиздерден эмеспи? Мына уй сиздики эмеспи? Булардын ээлери көбүнчө эле кээде жок болуп калат. Мындай бир сүттүү уйлар кирген экен, азыр сурайын десем. Байке, мына уйлар кимдики? Сиздикиби? Мына четкиси канча? Эң четкиси? 95. Андан кийинкилер канча болуп атат? Мына 95. Бар жогу канчанчы тууттар бар? Экинчи туут, үч, төртүнчү туут, үчүнчү туут. Мына, туугандар, эки, үчүнчү, анан мына экинчи туут экен. Канча литр сүт берет булар? Ана эң четке туулган. Эң четкиси 18 литр. 18 литр болду, рахмат, шеф. Мына жерде, мына, туугандар, 18 литр сүт берет дейт. Экинчи туут экен, мына токол. 18 литр сүт берет дейт. 90 000 сом баасын, көрдүңүздөр. Мындан да бир жакшы ала уй турат. Уйлардын, конечно, породаларын жакшы эле билбейм, туугандар. Если неправильно айтып койсом, кечиресиздер. Мына ала уй канча экен, ала уй? Ала сизденби? Булардын ээлери кээде жок болуп калды, туугандар. Мында да кара уй бар экен. Бул кара канча экен, шеф? Канчада да? 140. Канчанчы тууту? Бирди тууган, экинчиси ичинде, 7 ай бооз. 7 ай бооз. 140 000 сом экен. Жанында да сиздикиби? 140 000 сом дейт. Мал базардагы баалар, туугандар. Азыр мына канчадан экен уйлар? 80ден, а? Ютубка тартып коеюн, а, элдерге мал базарынын бааларын билип коюп коеюн дедим. 80ден. Эми баа суукта келишпейт да, көп элечи карап телефондон. А, мынанча болуп атыптыр да, акча көтөрүп келет. 80 000 сомдон дейт, туугандар. Канча литр сүт берет, шеф, булар? 10-15. 10-15. Жаш эле уйлар окшойт, а? Канчанчы тууттар? Бешинчи, алтынчы. Бешинчи, алтынчы тууттар. 80 000 сомдон, көрдүңүздөр, туугандар. Мындай уй издегендерге болсо соода болуп аткан жерин тартайын десем, чуда соода болгонун кызган жерлери жок болуп атат. Мында да бир кара уй турат. Буну да тартып өтөйүн. Ассаламу алейкум. Уйларды тартып коеюн. Койду? Видео. Мына канча деп атат, шеф, мына уйду? 100. 100 000 сом. Канчанчы туут? Төрт тууган. Төрт тууган уй 100 000 сом дейт, мына, туугандар. Ушундай баалар. Мында дагы бир торпоктуу уй бар экен, жаңы эле тууптур. Байке, мына жаңы эле туудубу? Канча деп атасыз? 120 сом атат. 120. Канча литр сүтү бар? 18-20 литр сүтү бар. 18-20 литр. 120 000 сом дейт. Торпогу эркекпи? Эркек экен, мына. Булар 5 күн болуптур туулганы. Номер калтырбайсызбы? Калтырып коеюн. Айтыңыз. 709. 0709. 12 68 02. 12 68 02 номерине байланышыңыздар. Мына көрдүңүздөр, маалымат ушундайча. Анан телефондон калганда өзүңүздөр сурасаңыздар болот. Мына желин дагы чоң болгон. Азыр сиздерге дагы дальше көрсөтөйүн. Мына да бир уй бар экен. Канчага баа болду шептер? 95 деп атам. 95 деп атасызбы? 10 литр сүтү бар, 5-6 айлык бооз. 11 литр сүтү бар, 5-6 айлык бооз дейт туугандар. 95 миң деп атам дейт байкебиз. Мына ошол кара уйду. Мына жерде дагы бир уй турат. Бул кысырбы, саамбы? Байке, канча деп атасыз? 150 дейт. 150 миң сом дейт. Так, дальше азыр эмнеде дагы жаңы туулган торпогу менен уй бар экен. Сиздерденби, канча деп атасыздар мынаны? Мына эсин. Канча деп атасыз шептер мына уйларды? 130. Жаңы туулуп турат торпок, а? Канчанчы торпок болуп калды? 5-чи торпогу дейт мына туугандар. Канча литр сүтү бар? 12. Номер калтырасыз, калтырбайсызбы ютубка? Жок, номер жок. Номер жок. Эмнеде? Ээлериндесизби? Мына туугандар, маалыматы ушундайча болду. Торпок ургач окшойт, а же эркек ургач экен мына. 1 айлык торпок менен азыр болушунча тандап сүттүү уйларды көрсөтүп коеюн. Кандай дейсиз? YouTube канал Сокулук же Пригородный мал базар деп жазсаңыз, ат, жылкы, кой любой чыга берет. Болду, шеф. Болду. Шеф, канча экен ушул? 90. Боз бекен? Же урулбай эле турабы? Кыстыр окшойт. 90 миң сом дейт. Мына алысыраактан тартып коеюн. Кээде туугандар менен жакын барганда видеодон баягы жакын тартылып калышы мүмкүн. Анан сиздерге алыстан да көрсөткөнгө аракет кылам, болушунча. Мынанда дагы бир жакшы сүттүү уй турат. Мен көзүм ошондой көрүнүп атат. Эми сиздерге кандай? Жаңы эле туулган торпок окшойт. Мына уй канча болуп атыптыр шептер? Канча дейт уйду? Биткенбиз. Кайсы? Мына кепкачан Ала шапка. Ала шапкачан братандыкпы? Шеп, канча деп атасыз? 120. 120. Канчанчы туупту мына? Жаңы эле тууптур, а? 2 күн болду. 4-чү баласы. 4-чү баласы 2 күн болду дейт. Канча литр сүт берет шеп бул? 15-16 берет. 15-16. Номер калтырасызбы же эмнеден эле сатасызбы? Же үйгө алып кетем го. Үйгө алып кетесиз. Мына туугандар, ушундайча болду маалыматы. Базарда уйлардын ориентировочный ценасы болду туугандар. Эми сиздерге ар бирин тартып эме кылсам, видео аябай эле узак болуп кетет, зеригиштүү болуп калат. Азыр анча-мынча 1-2 торпокторду ценасын билейин дагы видеону жыйынтыктайм. Мына жерде торпоктор турат. Торпоктор канча сурап атасыз? Эркек экен, а? Канчаны деп атасыз? Круг 30 миң сомдон. Туугандар, быйылкы эле туулган торпоктор экен 30 миң сомдон. Бар жогу эркек торпоктор. Мынанда дагы бир эркек торпоктор турат. Байке, канчадан сурап атасыз буларга? 38 деп. 38 кругабы? Үчөө экен, а? Бар жогу эле эркек го дейм, а? YouTube, брат, YouTube снимаю. Какой канал? Сокулук мал базар, Пригородный мал базар. Сюда, это YouTube. Напиши, там выходит, братан, канал. Көрдүңүздөр, азыр мынанда да бир торпоктор турат, ургачылар экен. Байке, канчадан сурап атасыз? 20. Ар бири 20дан дейсизби? Болсо арзандап берем. Оптомго арзаныраак дейт. Курупка канчадан кылып бересиз? Канча? 18, 17. 18ден, а? 18ден берем дейт байке өзүнө. Бүгүн 30 декабрь туугандар. Болушунча сиздерге терип көрсөттүм. Класска, ой, видеого класс басып бөлүшүп коюңуздар.